анан эми баарыбыз жылышыбыз керек да, сөз менен жасаган ишибиз. Ошон ичинде Кумтөрдү айтат элем. Кумтөр дагы кууп жергенге болбойт уже. Болбосо бүгүн бизге эч ким ишенбейт. Ишенип коюңуздар. Бүгүнкү күндө Кумтөр менен Мегаком бюджеттин киреше бөлүнүн эң орчундуу ордун ээлейт. Эгерде буга биз бөлөк тармактан ошол жоготуп турган кирешени толуктайла турган болсок, анда мисалы үчүн жапса болот. А ички ресурс болбогондон кийин мунун баарын ойлоп туруп, ура кылбай, ызычу кылбай, экологияга зыян келтирбей, татанга иштетип максималдуу алыш керек. Кумтөр деген чын айтканда эми буга чейинки бийликтин түздөн түз кол салышуу болду да.